Баардык нерсени курчап алат дейт. Менин мээримим баардык нерседен кенен турат дейт. Урматтуу бир туугандар, Алла Таала биз кээ бир учурларда бир адамды ушундай жалганчы, өмүрүндө ушунун да күнөөсү кантип кечирилет деп ойлошубуз мүмкүн. Бирок Аллах Субханала ва Таала кимдин күнөөсүн кечирет, кимдикин кечирбейт, ал Алланын тагдырында нерсе. Баардыгыбыз бири бирибизге сын такканга, бири бирибизге өйдө сүнгөнгө, бири бирибизге жогору карап, өйдө жактан караганга акыбыз жок. Хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: илгери бир адам болгон экен, өмүрүн ушинтип киллер болуп, адамдарды өлтүрүп, адамдарды өлтүрөт экен, 99 адамды өлтүргөн. Анан эң аягында тооба кылып, ушинтип өзүнө келип туруп, анан ал кезде, ошол кезде бир ушундай аалым адамга келип: «Эй, мен 99 адам өлтүрдүм, менин тооба кылайын дедим, Алла Тааладан корктум, ушу азаптан кутуламбы, кантип кутулам?» — дегенде: «90 9 адам өлтүрсөң, сен азаптан кутулбайсың, кантип кутуласың?» — дегенде, баягынын жаман адаты кармап, аны да өлтүрүп туруп, 100гө толуктап койгон экен. Анан дагы ички дүйнөсү, адамдын ички дүйнө деген бар, жүрөк менен эсептешишибиз керек. Бир каракчы болсо дагы, урматтуу бир тууган, мүмкүн жүрөгү бир учурда Алла Таала ыйман берип коет. Жүрөгү туйлап, тынч тура албай, өзүн жеп, анан экинчи бир аалымга барат экен. Барган учурда: «Сенин тообаң кабыл болот, бирок сен Алланын рахматынан үмүт үзбөгүн. Сен бирок бул жерде турбагын. Сен баланча жарга бара турган болсоң, ошол жерде такыба адамдар көп жашайт, ошол жака барып өмүрүңдү сүргүн», — дейт. Баягы ыраазы болуп, анан жолдо кетип атып, тагдыр ушундай экен, жолдо кетип атып, ошо өмүрү бүтүп, ошол жерде өлөт. Өлгөн учурларда азапка сала турган периште менен бейишке алып бара турган периште баягы адамды талашып калат. Ошол учурларда Алла Тааладан ушундай белги болуп, ошо адамдын баскан кадамы каягына жакын экенин бир эсептегиле дегенде, баягы такыбалардын айылына кетип аткан кадамы бир кадам берки кадамдан алысыраак болгондо, ошондо мээрим периштелери алып кеткен. Хадисте айтылган нерсе. Урматтуу бир туугандар, келгенде: «О Кудайым, күнөөмдү кечир», — деп келели. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Кимде ким ажылык кылып, ажыда сөгүнбөй, жакалашпай, адамдарга зулум кылбай, ажылыктын тартиптерин бузбай, ажылыгын Кудай деп, ушу Кудай Таалага жалынып, баардык тартиби менен кыла турган болсо, ал адам бул жерден кайткан учурда, мөлкөсүнө, өзүнүн мекенине кайтканда, наристе, энеден туулган наристе баланын күнөөсү жок». Наристе баланын эмне күнөөсү бар? Таптаза, периштедей болгон наристе так ошондой болуп мекенине кайтып кетет деген. Бир туугандар, ниет кылалы, келиңиздер. Дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Баардык иш ниетке жараша болот», — деген. Бир туугандар, ниет кылалы: ушул жерде мени Алла Таала кечирет, мен ушул жерге келем, ушак сүйлөбөйм, адамдарды кагыштырбайм, мындан кийин мен өзгөрөм, мен көп ибадат кылам, мен ушул пешенемди дайыма сеждедеге коем, сежделерде көп турам, орозо тутам, зикир кылам, Куран окуйм, мындан кийин мамилелеримди өзгөрөм, адамдарга жумшак мамиле кылам, ата энемдин дубасын алам, бир туугандарыма чай берем. Мындай жакшы ниеттерди кылалы, урматтуу бир туугандар. Алла Таала ниетке жеткирбей койбойт. Ниет деген бесплатный нерсе, бир туугандар. Ниетке акча сурап аткан киши жок. Сенден 1000 доллар бар, 2000 доллар бер дебейт. Бирок ниетти Алла Субханала Таала кимдин ниетин кандай койсо, так ошондой мамиле кылат экен. Келиңиздер, ниетибизди ушундай кылып коелу. Бул жерлерге эмне үчүн келдик, бир туугандар? Бир ушундай мисал келтирейин. Бир жерге 1 гектар жер алып туруп, ошол жерге алма тигип койдуң же өрүк тигип койдуң же да бир жемиш тигип койдуң. Аны сугардың, өмүр бою сугардың, карадың. Анан ошонун түшүмүн ала турган учурлар бар. Ошондой түшүм ала турган учурларга келдик, бир туугандар. Келгиле, Аллах Субханала Таала, ушул жерде хадистерге таянып айтарыбыз, ушул жерде дубалар сөзсүз кабыл болот, бир туугандар, эгер биздин ниетибиз. Ниетибиз түзүк болгон болсо, биздин жүрөгүбүз таза болгон болсо, риялардан сактайлы, таксырлар. Адамга көрүнөйүн, бизде ушу жаман адат бар. Учурларда биз билбей калат экенбиз, адам экенбиз, бир нерсеге мактангыбыз келет экен. Бирок рия деген нерсе бар. Рия деген эмне десе, адамдарга көрүнүү. Бир нерсени кылганда мени адам көрүп калса экен, кожо угуп калса экен, менин намазды ушинтип титиреп окуп атканымды адамдар көрүп калса экен деген сыяктуу нерсе жүрөктөрдө жашайт экен. Бир туугандар, ушу риядан алыс бололу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Менин үммөтүмө эң корккон нерсем эмне? Алар кичинекей ширкти кылып алабы деп корком», — дейт. «Кичинекей ширкке батып калышынан корком», — деген. Аллах субханала таала Куранда: «Алла Таала бардык күнөөлөрдү кечирет, бир гана ширкти кечирбейт», — деген. Алла Таалага шерик кошконду кечирбейт. Шерик кошкон эмне? Башка кудай деп сыйынган, башка нерсеге ишенген, кудайдан да башка бир кудайды тутунуп алганды ширк дейт. А бирок ал чоң ширк, а кичинекей ширк да бар деген. «Менин үммөтүм кичинекей ширкке батып калышынан корком». А кичинекей ширк кандай болот дегенде, пайгамбарыбыз рия дейт. Ар бир кылган ишин адамдар көрсө экен, садака берсе, мени жоомарт деп айтса экен, намаз окуса, мени ушинтип адамдар такыба деп айтса экен, орозо тутуп жүрсө, ой, адамдар мени сыйлап калса экен, ажылык кылганда да, ой, мени ажеке десе экен деген сыяктуу ушундай нерселер рия болот. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, ушул жерде баардыгыбыз ниет кылалычы: Кудайым риядан бизди сактасын. Бир нерсе жакшылык кылсам, ушул жерде сөз береличи Алла Тааланын астында: мен жакшылык кылсам, бир гана Алла Таала үчүн кыламын. Бирөөгө даават кылсам, бирөөгө ак жолго чакырсам, намаз окусам, орозо тутсам, бир гана Алла Тааланын ыраазылыгын ниет кыламын. Мен адам көрсүн үчүн кылбаймын мындан кийинки жашоомдо деп. Урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга сахабалар: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, сенден кийин сенин үммөтүң ширк кылышабы?» «Ширк кылышат», — дегенде, «Кандай болуп ширк кылышат?» дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Менден кийинки үммөтүм келип туруп күнгө сыйынып кетпейт, айга сыйынбайт, ташка сыйынбайт, бирок рия кылып коюшат. Бир нерсени кылганда адамдар көрсүн үчүн кылганы ошо ширкке ошентип түшүп калышат», — дейт. Бир туугандар, ширк деген нерсе баардык нерсебизди жок кыла турган нерсе, бүт кылган амалдарыбызды жеп жок кыла турган нерсе. Бир жакшылык кылып атасыңбы, ошо жакшылык кылганыңды эл көрсө экен ай, адамдар байкап калса экен ай деген нерсени, бир туугандар, эгер ошондой бир сезимдерибиз боло турган болсо, баардык кылган ишибиз бекер болот. Бир туугандар, баардыгыбызга Кудайга шүгүр, мына ушул жерлерге Алла Тааланын коногу болуп келип атабыз. Алла Таала ушуну бизге буйруп атат. Келген сайын ушул жерлерде башкача адам болуп кайтышты ниет кылалы. Мен оңолуп кайтам дейли. Эгер ажыларыбыз оңолсочу, ушул жерге канча, 150 000дей ажы келип кетти 30 жылдын ичинде, 150 000ден ашыгыраак. Карасаңыздар, ушул жерге келгенде, эгер ажыларыбыз ушул жерге келгенде эгер оңоло турган болсо, ар бир ажыбыз барып туруп үлгү болуп жашай турган болсо, Аллах субханала тааланын динин кармап жашай турган болсо, Кыргызстан башкача оңолот эле. Урматтуу бир туугандар, аманат деген нерсе бар. Курандын аяттары түштү дегендин мааниси ушундай: Жибраил алейхисалам пайгамбарыбыз ар жерде, Меккенин тиягында, биягында, тоолорунда, кай жерде жүрсө, келип бирден аятты айтып, ошентип Куран чогулуп чогулуп, анан Куран китеп болгон. Бирок ошо Курандын ичинде бир аят бар, Каабанын ичинде түшкөн. Пайгамбарыбыз Каабанын ичинде кезде: «Сен аманатты өзүнүн ээсине бергин», — деген аят Каабанын ичинде түшкөн. Ар бирибиз, урматтуу бир тууган, көңүл буралы, башыбызда аманаттар бар. Эртең сиздер, Кыргызстанга 6000 квота бөлүнгөн, бир туугандар. Ал 6000 квотанын ичинде 7 миллион кишинин акысы бар. Бирок Алла Таала силерге буйруптур. Эртерээк турупсуңар, эртерээк төлөпсүңөр, Кудайдын буйругу менен төлөпсүңөр. Эртерээк очередке туруп, канчалаган төлөп коюш менен деле бүтпөйт, акча менен чечилбейт. Канча адам акчасын төлөп, бирок бияка өмүрү жетпей калды, бир туугандар. Бияка келгиче бир кырсыктап, же тууганынан ажырап, же өзүнүн жанынан ажырап, бул дүнүйө менен коштошуп кеткендер да болду. Бир туугандар, Алла Таала өмүр берип, мына эң Алла Тааланын ыйык деген жеринде, Меккеде турабыз. Көрдүңүздөр, ыйык жерди ушундай кылып койгон. Илгери бир адам, өкмөттөн бир адам кечээ мени менен чогуу келди эле, 5, 7, 8 жыл мурун. Ушу ажылык кылып жүрсөк, ал түшүнбөйт байкуш, динден кабары жок экен. «Э, койчу, эй, ушул жерге келип эзип, — дейт, — ушул жерби эми Алла Тааланын тандаганы, ушул жерби?» Э, Алла Тааланын тандаганы ушундай. Эгер ажылыкты Анталиянын погодасындай кылып койгондо Меккени же болбосо ушу эс ала турган жерди кылып койгондо, анда такыр башкача болуп калмак. Көрдүңүздөр, биз насип кылган келет. Бир жердин кыйынчылыгына чыдаган, ошонун ажысы кабыл болот. Пайгамбарыбыз хадисте айтат: эң жакшы ажылык кайсы? Ажылыкта эртең мына мурун ажы кылгандар жакшы билет, ажы кыла электер азыр бул кыйынчылык эчтеке эмес, бир туугандар. Эртең мына Минага чыгабыз. Азыр ушул жерде, стенанын ичинде карасаңыздар, жаркыраган жерде жатып, кондиционер катуу иштеп калды, тиги мындай болуп калды деп бири бирибизге сөз айтып атабыз. Эртең чатырларга барып жатабыз, андайын Арафатка көчөбүз. Арафатта ал Минаны сагынып каласың. Ал жердин көргөндө, ошол жерде моундай 4-5 миллион адам ошол жерде тыгылганда. Анан Арафаттан бир күн кечке туруп, кечинде шам намазга жакын, анан Муздалифага көчөбүз. Муздалифада ал жерде такыр эле чатыр патырың деле жок, тоодо, таштын үстүндө жатасың, Арафатты сагынасың. Көрдүңүздөр, ошондой ажылык деген эң чоң ибадат. Бул күнөөдөн кечирилиш жөн эле эмес. 80 жыл кылбаганды кылдың, 70 жыл кылбаганды кылдың, адамды сөктүң, ата энеңди какшаттың, бир тууганыңды үйүңөн кууп чыктың, адамдын акысын жедиң, адамдарга начальник болуп көрүнгөндүн зулум кылып, ар кимди ооруттуң, бирөөнү сөктүң, бирөөнү тепкиледиң, аялыңды какшаттың, балдарың. Анан келип алып эле 3 күндө люкс, 5 жылдыздуу гостиницада жатып эле күнөөм кечирилет деп, бир тууган, кечирип койгунуң. Буга ар бирибиз аракет кылалы, ниет кылалы ушул жерде: «Э, Кудайым, ушул жерге келдикпи, эң жакшы ажы кайсы?» Эң жакшы ажы алы кетип, чарчап, ушу денелерин чаң басып, чачтары уйпаланып, эриндери ушинтип кеберсип, ушинтип чарчап, Алла Таалага ушинтип кылып аткан ажылык. Урматтуу бир туугандар, эртең Минага чыгабыз. Минада ушундай дуба кабыл боло турган жерлер. Арафатта күнөө ушинтип бир темирди элестеткиле, дат баскан темирди. Ошонун астына от койсоң, ошо даттар, жабышып турган даттар ошо кандай темирден сыйрылып түшкөндөй, адамдын күнөөлөрү да ошондой сыйрылып түшөт. Арафатта ушундай күнөөлөр кечирилет. Буга толук ыйманыбыз менен ишенели. Кээ бирөөбүз мындай чалак ыйман менен барып албайлы. «Э, койчу, меникин кечирбейт го» десең, ошо боюнча каласың, бир тууган. Алла Тааланы ылдый көрбөгүнүң. Алла Таала эмне нерсеге малынсаң дагы, мен жана хадисте айттым, 99, 100 киши өлтүргөн адамдын күнөөсү кандай кечирилгенин. Кудайым, ошол жерде жакшы ниет кылгыла. Алла Таалам бекер чакырган жок. «Ушул жерге келдим, Кудайым», — деп, Арафатта ошол жерде алакан жайып, Кудай Таалага жалынып жалбарып, күнөөлөрүбүз кечирилсин. Аалымдарыбыз ушундай дейт: Арафатта ушундай күнөөлөр кечирилет. Арафаттан чыгып туруп, биринчи кадамды аттаганда кээ бир адамдар биринчи күнөөсүн табат деген. Кандай адамдар? Арафаттан чыгып атып, биринчи кадамды аттап туруп, «Менин күнөөм кечирилбей калды го» деп ойлонуп койгон адам биринчи күнөөлүү болот деген. Ушунчалык күнөөлөр шыпырылып, кечирилип кетет деген. Урматтуу бир туугандар, Алла Таалага дубабыз кабыл болчу инсан болушту каалайбызбы, туурабы? Монтип алакан жайганда, Саад ибн Аби Ваккас деген улуу сахаба болгон, пайгамбарыбызга ушундай жакын сахаба эле. Бир күнү пайгамбарыбызга келип: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, мага дуба кылчы, менин дубам кабыл болсун», — дегенде, пайгамбарыбыз «Мен атиб матамак, сен тамагыңды тазала», — деген. Тамагыңды адалдан. Ошо сыяктуу кийин Саад ибн Аби Ваккас ушундай дубасы кабыл болгон. Биздин пайгамбарыбыздын учурунда пайгамбарыбыз ушу Меккеде адамдар кыздарын тирүүлөй көмөт эле ал учурда. Бизде тирүүлөй көмгөн коом жок, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Бизге дин сүйлөсөң, «Кел, кел, төргө өт» деп жамбаш тартып атат бизде. Бир туугандар, пайгамбарыбызды ар бир үйгө барат эле, ар бир үйдөн ушундай кагуу менен, тепки менен кайра куулат эле. Бирок сиз пайгамбарыбыз үмүт үзбөйт эле ушулардан. «Э, Аллахым, ушуларды жазалаба, булар билбей атышат, күнөөлөрүн кечир», — деп Алла Таалага жалынып жалбарат эле. Ошентип жүргөн учурларында бир күнү ушундай. Пайгамбарыбызды ээчигендердин баардыгын сыртка чыгарып, булардан кыз албагыла, кыз бербегиле, буларга продукты сатпагыла, булар менен алака кылбагыла деп Меккенин мушриктери кууп чыгарып салган. Меккенин мына өрөөндөрүндө ошо канча бир жыл ушул жерде жашап калышкан. Саад ибн Аби Ваккас айтат, ошо Мекке тоолордо жүрүп, ушундай ачка болуп, көрдүңүздөр, ошо кезде чыдаганды көрүп атасыңар. Кондиционери жок 5 мүнөт чыдай алып атабызбы? Көрдүңүздөр, ошо тоо, Меккенин тоолорунда жүргөндө, айлабызды таппай калганда, ар жерден баратып коёндордун ушу терилерин таап алат элек дейт. Өлгөн коёндордун. Айлабыз жок, ошону отко кичине кактап туруп, бир аз оозубузга салып, Кудайга шүгүр, бир жолу намаз окуганга кубат ала турган азык таап алдым деп кубанат элек дейт. Урматтуу бир туугандар, ошолордун дубасы кабыл болгон. Ошенткен инсандар анан сахабаларга айланган. Пайгамбарыбыз аларга гарантия берип, кепилдик берген. Асхаби кан-нужум би аййихим иктадайтум иhtадайтум. Менин сахабаларым жылдыздар сыяктуу, кимисине эргешсеңер, туура жолду табасыңар деп. Алла Таала, пайгамбарыбыз кепилдик берген, гарантия берген инсандар. Биз гарантия бере алабызбы? Бир туугандар, балаңа гарантия бере аласыңбы? Балаңа, бирөөгө, эй, ушу балам адашпайт, ушу менен кет деп эч ким гарантия бере албайт. Жок, мен балам жакшы тарбияладым, бирок эми менин характерин жакшы биле албайм дейт ар бир ата эне. Бир тууганыңа гарантия бере албайсың, атаңа гарантия бере албайсың. Ошончо 100 000 деген сахабага пайгамбарыбыз гарантия берген адамдар болгон. Ошондой жылдыздарга айланган. Урматтуу бир туугандар, ошентип Саид ибн Аби Ваккас колун көтөрөт эле, жанында сахабалар Саид ибн Аби Ваккасту таарынткандан коркот элек дейт. Таарынып туруп, эгер капа болуп, бир аз капа болуп, бизге мындай жаман сөз сүйлөп койсо, ал да кабыл болуп кетеби деп коркот эле. Өтө өтө этият мамиле кылат элек дейт. Бир туугандар, ошондой болгубуз келеби? Бардыгыбыз ушул жерде кайтканда дубабыз кабыл болгон инсан болгубуз келеби, бир туугандар? Көрдүңүздөр, бардыгыбыз кыйындыгыбыздан келип калган жокпуз. Бир туугандар, бул жерде 80ге чыккан аталарыбыз дагы энеден туулган, 70ке чыкканда энеден туулган, 40ка чыкканыбызды да эне тууган, биздин да атабыз болгон. Аталарыбызга рахмат, бир учурларда дуба кылгандыр: «О Кудайым, менин урпактарым ыймандуу болсун, менин урпактарым ушу ажылык кылсын», — деп дуба кылгандыр. Бир туугандар, ошолордун дубасы менен, себеби менен келип аткан чыгарбыз. Биз дагы дубабыз кабыл болгон инсан боло алабызбы? Урпактарыбызга дуба кылалы. Ушул жерлерде жана 7 миллион адамдын башыбызда аманаты бар. Ар бир мекенибизге дуба кылалы, мекен баштаган эл журт башчыбызга дуба кылалы. Хасанул Басри рахимахуллаху алейхи ушундай деген: «Менин бир гарантия, бир дубам болсо, эй, сенин ушу дубаң кабыл болот, бир гана дубаң кабыл болот десе, мен ошо журт башындагы адамга дуба кылат элем», — деген. Анткени ал түз болсо, баардык калк түз болот, эгер ал кыйшайса, баардыгы кыйшаят деген. Урматтуу бир тууган, журт башчыбызга дуба кылалы. Жергебизде эмне деген нерселер болбоду, канча селдер болду, канча жер титирөөлөр болду, адамдар коркуп, билесиңер, кыш айларында жер титирөө болду эле, адамдар көчөгө чыгып алышты. Мондай Аллах субханала тааладан: «Кудайым, бизди кечир, күнөөлөрүбүз болгон болсо, кечир, эгер байлыкка манчыркап калган болсок, кечир», — деп. Баардык нерсеге сабыр керек, бир туугандар. Кедейликке да сабыр керек, кыйынчылыкка да сабыр керек, байлыкка да сабыр керек, жыргалчылыкка да сабыр керек. Кээ бир мен адамдарды кыйынчылыкка сабыр кылыш оңой экен, айласы жок, сабыр кылат экен. Бирок байлыкка сабыр кылган, жыргалчылыкка сабыр кылган эң кыйын экен. Урматтуу бир туугандар, жашоомдо көрдүм ушул нерселерди. Жыргалчылыкка сабыр кыла албай, адамдар ошо күнөө иштерди кылып, ар жерге барып малынып, бүтүн дүнүйөсүнөн айрылып, Алла, Кудай уруп койду. Ошондой канчалаган адамдарды көрдүм. Аллах ушуну берип атабы? Аллахка берген ниматына шүгүр келтиргиле, Алла Таала көбөйтүп берет. Эгер силер Алла Таала берген ниматтарды көзүңөр көрбөй, ошого туура эмес наадандык кылып аткан болсоңор, Кудайым Алла Тааланын азабынан корккула дейт. Аллах субханала тааланын азаптары ар түрдүү экен. Сен ойлойт экенсиң: «Миллиондогон долларымды швейцарский банкка салып койдум, меники сакталуу, мен ушундай акылдуумун», — деп ойлойт экенсиң. Бирок канчалаган адамдарды көрдүк, миллиондогон доллары бар адамдар, ден соолугу жок, 20 метр баса албагандарды көрдүк, бир туугандар. Миллиондогон доллары бар, ошо доллары сүйрөп алып барып түрмөгө тыгып койгондорду көрдүк. Ошо дүнүйөсү. Баардыгыбыз шүгүр келтирели, бир туугандар. Мүмкүнчүлүгүбүз болгон үчүн ушул жерге келип атабыз. Кандай деген адам бар, бизден 10 эсе акылдуулар бар, 5-6 дипломду көтөрүп жүргөндөр бар. Ырыскы бул акылга карап берилбейт, бир туугандар. Ырыскы, арабтардын даанышмандары айткан, ырыскыны акылга карап бере турган болсо, анда акылсыз айбандар баардыгы кырылып калмак дейт. Алла Таала ырыскы берип, ушул жерге мүмкүнчүлүк берип, балдарыңарга дуба кылгыла, урматтуу аксакалдар, тети Россиялап, Америкалап иштеп аткан балдар. Могу эмне үчүн камераны сүйлөп атабыз? Кече мен Америкада болуп келдим. Америкада балдар айтат: «Ушинтип биздин балдар жерибизди сагындык, 14 жыл болду, бара албай жүрөбүз», — дейт. «Чыксак, кайра кийирбей коет, документтерибизди бүтүрө албай». Көбү трак айдайт экен. Ушинтип тетиги 5000 километр жер, байке, 5 ай кете беребиз дейт. Бирок ошол жолдо баратканда көбүрөөк сүйлөп, ушу Ютубка жүктөп тургулачы. Силердин сөздөрүңөр, аалымдардын сөздөрү, биздеги аты аталган аалымдардын сөздөрү бизди эс алдырып атат. Жолдо кетип атканда ар кандай үмүтсүздүккө түшөбүз, ушул сөздөр менен эс алабыз дейт. Деп Алла Тааланы зикир кылууда жүрөк эс алат экен. Урматтуу бир тууган, жүрөк качан эс алат? Алланы укканда эс алат. Көчөдөгү кассетаны, Алла Пугачеваны, Майкл Джексонду жана башкасын койгондон кийин, төрт жолу ырын укканда, бешинчиси кулагың ушуну уккусу келбей баштайт. Бир туугандар, динибиз болсо, пайгамбарыбыз ушинтип эки киши, төрт киши ушинтип чогултуп туруп сүйлөйт эле. 15-кылым мына ушинтип сүйлөнүп келатат. Дин деген, Куран деген адамды тажатпайт. Ар бир уккан сайын Куранга да, ыйманга пайда берет. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн баардыгыбыз ушул жерде жакшы ниет кылалы. Келгиле, ушул жерден чыгалы, биз да жаман адатыбызды таштайлы. Таксырлар, ажыдан барганда эмне үчүн адамдар бата алам деп келет? Замзам ичем, ушул киши ушу күнөөдөн таза болуп келди, бир батасын алайын деп келет. Бирок ошону биз дагы жаман жосунга айлантып алдык. Бул жерге 4000 доллар төлөп келсек, тияка 5000 долларга той бергенге өтүп алдык. Бир туугандар, антпейли, келиңиздер. Туура кичине колуңан келген тамагыңызды берип, замзам берип, дубаңды бер. А барып алып туруп, километрлеп килем жайып, анан жылкы, төрттөн бештен жылкыны союп, мындай адаттарды таштайлы, ысырапкорчулукту таштайлы. Бул мактанычка айлантып баратабыз. Ажы болуп келдим, мен ажеке деп айт дегенге өтүп баратабыз. Бир туугандар, жаман адаттарыбызды келгиле, ушул жерде таштайм. Кой, даярданып келсем да, мен таштайм. Туура адамды чакырба дебейли. Адамдар зияратка келет, колуңан келишинче тамак берели. А токтобой жүрө берсек, өмүр бою кыяматка чейин токтобойбуз. Уят дей бере турган болсок. Бир туугандар, шариятка, ар бир жашообузду шарияттын рамкасына салып жашайлы, дин менен жашайлы. Хажыга эмне үчүн келип атабыз? Хажыны кылып коюп, башкасын кылбай коюу эмес. Ал ислам кул дейт. Ислам бул толуктук нерсе, ал бөлүнбөйт. Ажыны кылып кое бер, биягына бардак кылып жашай бер. Ажыны кылып кое бер, катын бала чакаң менен сөгүнө бер. Сен намазыңды окуп кое бер, адамдардыкын жулуп жей бер дебейт ислам. Исламды тутасыңбы, Алланы алдай албайсың. Толук тутасың исламды. Урматтуу бир тууган, исламда бир адамдын акылына каршы келе турган бир да нерсе жок. Исламдын ичи, ислам менен, дин менен жашоо бул жыргалчылык жашоо. Дин менен жашоо бул бейпилдик жашоо. Дин менен жашоо бул бактылуулук жашоо. Бактылуу болушту баарыбыз каалайбыз. Бактылуу болууну Кудай Таала диндин ичине койгон. Баардыгыбыз, урматтуу бир туугандар, келгиле, риядан сактаналы. Ушул жерде мени ажы десин, мени окуган намазымды көрсүн дегенден сактаналы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баардыгыбызды ойлонто турган бир хадис айткан. Кыямат күнү деген, кыямат күнү, урматтуу бир туугандар, Алла Таала бизден азыр эмне сурап атат? Жыргалчылык заманда жашап атабыз. Токчулук заманда жашап атабыз, көрдүңүздөр. Илгери мына бу аталарыбыз билет жокчулукту. Мына 10 киши, туурабы, мына бу аталар 11 тууган, 8 бир тууган бир комнатада да жашаган, көрдүңүздөр. Бир комнатада өмүр сүргөн. Көрдүңүз, машинеси деген болгон эмес. Таксырлар, көрдүңүздөр да, азыр 10 балаңдын 10 үйү бар, ошо 10-у кайра өз өзүнүн үйүндө жашап туруп, бири бириси менен батпай калдыбы, көрдүңүздөр. Бул адамдын дүнүйөнүн көптүгүндө эмес экен, жүрөктүн кеңдигинде бактылуулук. Динде, ыйманда экен, көрдүңүздөр. Же болбосо азыр чабышып жүрөт бири бирин сатып. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн шүгүр келтиргиле. Балдарыңар эстүү экен, балдарыңар ыйман менен тарбияланыптыр. Ушул жерде атакем барып келсин, апам барып келсин деп, ошол жерде көчө шыпырып тапкан акчаларын ушинтип силерди жөнөтүп атат, бир туугандар. Канчалаган адам келбей атат. Эми ушул нерсени, ушундай белекти биз гүлгө айлантпайлы, ушуну мусорго айлантпайлы, бир туугандар. Динибизди кармап калалы. Келиңиздер, пайгамбарыбыз бизден, Алла Таала эмнени талап кылып атат? Келгиле, намазыңды окуйсуң, тилиңди жаман нерседен сактайсың, абийириңди сактайсың, адамгерчиликтүү болосуң, болду. Ошо сага, Кудайым буюрса, бейишке барганга жетет деп эле койду. Азыркы кезде сахабалардын учуру бар эле. Сахабалар ушул жерде турганда жанына келип туруп, кас болуп, жанын алам деп канчаларын өлтүргөн болот эле. Келип туруп мал мүлкүн тонойт эле. Ошол учурларда жихад болуп кетет эле. Эми карасаңыздар, алардан жан сураган, көрдүңүздөр, жихадка чыккан, көрдүңүз. Мынтип туруп согушка чыккан адам, жандан кымбат нерсе барбы? Жандан кымбат нерсе жок. Жаныңды алам десе, дүнүйөдө 70 жыл тапкан акчаңды берип кутулганга аракет кыласың. Жандан кымбат эч нерсе жок дүнүйөдө. Карасаңыздар, жан сурайт эле, ошондой сыноолор башына келет эле. Бирок ошенткен карасаңыз, пайгамбарыбыз хадисте эмнени айтып атат? Бир адам, шейит болгон адам чакырылат деген. Шейит болуп, Алланын жолунда согушуп жүрүп өлүп кеткен адам чакырылат. Чакырылып туруп, Алла Таала: «Сага күч бердим, сага баатырлык бердим», — деп Алла Таала ниматтарын эскертет. Ал дагы мойнуна алат деген. «Туура, Алла Субханала Таала, мага эр жүрөктүүлүк бердиң, мага баатырлык бердиң», — дейт. Бирок Алла Субханала Таала: «Ошол нерсе менен эмне кылдың?» «О Аллахым, сенин жолуңда жихад кылдым, кармаштым, эң аягы шейит болдум», — дегенде, Алла Субханала Таала: «Э, каззаб, сен жалганчысың. Сен согушат элең, адамдар мени эр жүрөк деп айтсын деп, адамдар мени баатыр деп айтсын деп согушат элең деп туруп, сен жалганчысың», — деп тозокко ыргытылат деген. Экинчи, илимдүүлөр, карылар алып келинет. «Адамдар эч нерсени билбегенде сага Куранды жат кылып бердим, сага илимди бердим, аны менен эмне кылдың?» «О Аллахым, адамдарга дин үйрөттүм, Куран үйрөттүм». «Жалганчы, антип айтпагын. Сен адамдарга Куран окуйт элең, сен кары деп айтсын, мактасын дейт элең. Адамдарга илим үйрөтөт элең, илимде сени аалым деп айтсын деп, адамдарга мактаныч үчүн, аброй үчүн, авторитет үчүн кылат элең. Сен каззапсың», — деп тозокко ыргытылат дейт. Үчүнчү адам чакырылат, бай адам чакырылат. Бул дүнүйөдө бүт жерге садака берген адам чакырылат. «Э, пендем, адамдар ачка жүргөндө сага ушундай дүнүйө бердим, дүнүйө бердиң, Аллахым. Ал дүнүйөңдү эмне кылдың?» «Жетим жесирдин башын сыладым, жетим жесирдин көз жашын ачыдым, сен бер жер деген жерге бердим, сенин ыраазылыгың үчүн кылдым», — дегенде, «Каззапсың. Сен ошону берет элең, бергенде жүрөгүңдө мени жоомарт деп айтсын, мени ушундай щедрый деп айтсын, мени мактасын деп, авторитет үчүн кылат элең. Сен каззапсың», — деп ал да тозокко ыргытылат деген. Урматтуу бир тууган, бул хадистерден өзүбүзгө үлгү алалы, бир туугандар. Фатабиру я улил абсар. Курани Каримде: «О акылы барлар, тегерегиңерден үлгү алгыла», — дейт Аллах Субханала Таала. Урматтуу бир туугандар, бизге берилген да ниматтар бар. Келели, келиңиздер, бүгүнтөн баштап ниет кылалы. Ибадат кыласыңбы, Аллах үчүн кыл. Намаз окуйсуңбу, Аллах үчүн кыл. Бир жерге садака бересиңби, Аллах үчүн кыл. Жакшылыгыңды унут. Аалымдар ушундай дейт: жакшылык кылган нерселериң баарын унутканга аракет кыл. Бирок өмүрүңдө бир жамандык кылып ала турган болсоң, ошону унутпа. Ошол нерсе сенин жүрөгүңдү жесин. Ушуну кылып алдым, ушул нерсени туура эмес кылдым, баланча адамдын көңүлүн ооруттум, ата энемди какшатып койдум, баранчаны зулум кылып жеп койдум, Кудайым деп, бир кичикей жамандык кылбасаң, аны өмүрүңдө унутпа дейт. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, ыйык жерде турабыз. Мындан ашык атак даң жок, мындан ашык кадыр бар жок, бир туугандар. Канчалаган адамдарды көрдүк, ушул жерге өмүрү жетпей калган адамдар бар. Карасаңыздар, Алла Таала сүйөт экен. Кудайга шүгүр дегиле, силердин Аллага жаккан бир жагыңар бар экен. Адамдар кемчиликке толтурабыз, бирок бирөөбүз бир кемчилик кылабыз, бирок ак көңүлдүк жагыбыз бар, Аллага жага турган. Кээ бирөөбүздүн жоомарттык жагыбыз бар, кээ бирөөбүз ибадатты сүйөбүз. Ар ким ар жагы менен жагат экен. Алла Таалага конок болууга, мага мейман болуп кеткиле деп кадырлуу конокко чакырган инсандарбыз. Кудайыма шүгүр дейли. Шүгүр кылсак, Алла Таала үстү үстүнө берет. Эртең мына чыныгы ажылыкка, Арафатка барып ыйлай турган күндөр келет. Кудайым ошол жерлерге аман эсен жеткирсин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүрүндө бир жолу ажылык кылган. Ушул жерге келип, Мекке илешип, 60тан жашашып, акыркы өмүрүнүн акырында ушинтип Минаны көздөй жөнөгөндө төрттөн, бештен, 10дон, 100дөн, 1000ден болуп отуруп, 100 000 деген сахаба артынан ажылык кылабыз деп ээчип чыккан. Минадан Арафатка барган. Арафатта Алла Тааланын астында баардыгын Алла Тааланы күбөлүккө алып, силерди намаз оку дедим, зекет бергиле дедим, баардыгын отчет берген. Ошол жерде: «Аль-яума акмалту лакум динакум», бүгүн силердин диниңерди толук кылдык, ва атмамту алайкум ни'мати, бүгүн бере турган жакшылыгымды да толуктадым, ва радиту лакумул ислама дина, силерге ислам динин дин кылып мен ыраазы болдум деген аят ошол жерде түшкөн. Алла Таала ошол жерде ниматты толуктап, динибизди толуктап, динибизди дин менен жашагыла деп Алла Таала ыраазы болуп, динди берген. Урматтуу бир туугандар, ошондой жерге эртең 2, 4, 5 күндө ошол жерге барабыз. Алла Таала менен, Алла Таалага сөз бере турган жерге барабыз. Мындай улуу көчтөр, урматтуу бир туугандар, мындай улуу ибадаттар бир аз кыйынчылык менен болот. Бир аз кичине ысыкка тоңобуз, бир аз кыйналат чыгарбыз. Уйкуну таштайлы, бир туугандар, азыраак уктайлы. Тилди сүйлөтө берсең, бир тууган, тил ушакты жакшы көрөт, бирөөнү критикалаганды жакшы көрөт, саясатты сүйлөгөндү жакшы көрөт. Ар жерде тилге ал жага берет, жагат деп эле кыла бере турган болсоңчу, жагат деп кечке чейин бир лаңман жей берчи, жагат деп эт жей берчи, 5 жылдан кийин организмиң эмне болот? Ошол жерде тоголонуп жыгылып өлөсүң аягы. Жагат деп эле кыла бербеш керек, урматтуу бир тууган. Ал жагат десе, тил бизди сүйрөп тозокко алып барат. Баардыгыбыз ушу жакпай турса дагы, көзүбүзгө чарчап турсак да, зикир кылалы, дуба кылалы, ыйлайлы, бир туугандар. Ушул жерде көз жаш, чындап Алла Таала үчүн ыйлаган бир тамчы көз жаш тозоктун отун өчүрөт, бир туугандар. Дүйнөдөгү океандар, деңиздер тозокту өчүрө албайт, өзү кошо күйөт ошо суулар. Бирок бир тамчы суу Аллах үчүн, чындап Алладан коркуп: «Кудайым, сени жараттың, Аллахым, мен адам болдум, ушу күнөөлөрдү кылдым, Кудайым, астыңа келдим, сенин эшигиңен башка эшик жок, сенин эшигиңди такылдатканы келдим, сенин мээримиңен башка мээрим жок, сенин мээриңе баш уруп келдим, сага тизе бүгүп келдим, сага кулчулук кылып келдим, сен ырайымдууларымдын ырайымдуусусуң, Кудайым, мени кечир» деп бир көз жаш агызалычы. Ошо көз жаш, урматтуу бир тууган, биздин жетинчи, 40-ынчы урпагыбызга чейин, Кудайым, ошолорго дагы ошо дубалардын пайдасы тиет. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ниетибизди ушул жерде түздөйлү, баардыгыбыз ажылыкка жакшылап даярданалы. Келгиле, 3 күн деген убакыт тез эле өтүп кетет. Бул жерде жалкоолук кылбайлы. Бул ушу Алланын ыйык жеринде турабызбы, ыйык жерде ыйыктай мамиле кылалы. Алла Таала бизди сүйүп, ушу конокко чакырып алдыбы, Алланын конокторубуз. Үйүңүзгө конок чакырсаңыз, үйүңүзгө келип алып арбаляны кылып отурса, келип алып туруп, азыр сотка деген баля чыкты, элестетип көрөлүчү. Дасторконуңда отуруп, сотка менен сүйлөшүп, арбаляны сүйлөп, сага кайра үстөмдүк кылып отурган конокту сүйөсүңбү, бир тууган? Сүйбөйбүз, туурабы? Ушу дасторконум жайып чакырып алсам, Алла Таала да бизди: «Күнөөңөрдү кечирем, дубаңарды кабыл кылам, тообаңарды кабыл кылам, ушул жерде силерди өзгөртөм, Кудайым, ушул жерде силерге жакшылык берем» деп чакырып алды. Кудайым, ушул жерде тескери нерсе кылбайлы. Ар ким өзү үчүн жооп берет. Мен могу ата, мен кылганым үчүн бул киши жооп бербейт. Ар бирибиз, бул кишинин баласы да бул кишиге пайда бербейт. Бирөөнүн күнөөсүн бирөө көтөрбөйт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир сахабасы бар эле. Пайгамбарыбызга дайыма кызмат кылат эле. Бир күнү келип: «Я Расулаллах», – деп пайгамбарыбызга бирдеме сурагысы келди. Пайгамбарыбыз: «Эмне нерсени каалайсың?» «Я Расулаллах, сени менен жаннатта бир болушту каалайм», – дегенде, пайгамбарыбыз: «Сен мага кызмат кылып жүрөсүң, мени менен бирге болосуң», – деген жок. Пайгамбарыбыз: «Сен ушуга көп сежде кылы менен, аинни ала залика бикасрати сужуд». Сен, эй, бир тууганым, сен айтып аткан нерсеге көп сежде кылып, мага жардам берчи деген. Көрдүңүздөр, бул деген нерсе ар бириңи куткаруучу да өзүңсүң, азапка салып кое турган да өзүңсүң. Бири бирибизге күйөлү. Адам баласы бир кыпынчалык нерсе кылса да, анын жакшылыгын, жакшылык нерсе кылдыбы кыпынчалык, ошонун да жакшылыгын Алла Таала көрсөтөт. Кыпынчалык жамандык нерсе кылдыбы, анын кесепетин да Алла Таала көрсөтөт. Бир туугандар, ыйык жерлерде туруп, сөзүбүз башка, ниетибиз башка болбосун. Кудайым бар.